Бизге шайлоо болгон сайын эле мына бүтөт бүтөт деп туруп жаңылап айтып кете берет да мен ойлоп калдым ши бир айда бир жылда 12 ай болсо ар бир айда бирден шайлоо кылып турсам мектеп бүтөт беле деп ойлоп азыр бүтпөй калды бул өзү 3 этаж болду бүтөт деди эле 3 этаж мындай төмөн карап кетип атат да этаж мындай бийиктик фундаментине чейин жок болуп кетти эмес секунд эмес ай эмес 10 жыл болуп атат мен азыр айтып өттүм го сага сен бар да аракет кыл суранычы кылабыз аракет кыл жооп күтөлү.